Musulman adam Viagra жана башка ушундай сыяктууларды колдонсо болобу? Болот, бирок колдонуп өлүп калыптыр. Көбүрөөк колдонуп алган экен. Эң жакшы Viagrаны билбейт экен бул. Viagra деген бул ичип алса, ошол эмне күч-кубат берет буга. Аялы менен байланыш болгонго. Анан бирок ал зыяндуу түпкүлүгү келип. Эң жакшы Viagra бул такыбалык. Аялдан көзүңү сактасаң ошондой. Кече максаттан Америкага барып келди. Мен сурадым да. Кандай бир жаккан жерин, жакпаган жерин айтсам, жаккан жери дейт, адамдарда табассум бар экен дейт. Баары жылмайып карайт экен дейт. Капыр мусулман дебей. Жагы бир жаккан жери дейт, тазалык шумдук дейт. Дагы бир жаккан жери, Америка барып келбедиби? Дагы бир жаккан жери, мектептерде ушундай бир адат бар экен, бир бала бир жылда бир жолу же бир айда бир жолу лилла, Кудай үчүн бир кызмат кылат экен. Аны айтып берет экен кел. Мисалы үчүн кандай кетип атып, светофор жанында турат экен 1 саат, кемпир чал кетип атса, жетелеп өткөрөт экен да келип, мен бүгүн 1 саат кайрымдуулук иш кылдым, кемпир чалды өткөзүп турдум дейт экен. Бирөө айтат экен, мен Восточный автовокзалга ошол жерден токмокко барчылар бул жакта деп көрсөтүп турдум дейт экен. Бирөө жолдон айтар ушинтип, бесплатный Кудай үчүн, эми Кудай үчүн деген сөз да мындай карыз жок бирөөгө бир иш кылып адат кылат экен. Ошону биз кылыш, биздики эмне колго суу кылган эле калды, башка эчтеке калбады. Биз колго суу кылып койсун болду. Ушу ботинкени арага тиздеп үйрөтө албай койдум жамаатка. Келген боду штага менен кирип кетет. Эшик жапты үйрөтө албай койду мисалы үчүн. Аякта ошол кичинесинен бар экен да. Анан садака кайрымдуулук деген бар экен. Үйрөтөт экен. Айтат экен жанагы такси кылган адам, же жанагы гостиницада жүк көтөргөн адамдар бар го. Ошолорго сөзсүз түрдө 1-2 доллардан бергиле деп үйрөтөт экен өздөрү. Анткени өтө бай адамдар ал ишти кылбайт. Демек бул жакыр катмар. Ошон үчүн жанагы чайве деп койгондой ушундайды берген, аларга адат кылдырат экен, көндүрөт экен. Эми жакпаган жерин айтың десем айтат, жакпаган жер ушуну ачыктын любой түрү бар экен дейт. Ушунчалык барып биринчи чочулап кийинчерээк көзүн көнөт экен дагы дейт. Анан эркектеги шахват азайып баштайт экен дейт. Ошон үчүн жылаңачты көрө берсең, сага Viagraдан 10 дисең деле козголуп койбойт да. Ошого таква болуш керек. Аялдарды карабаш керек, көз сакташ керек. Эң чоң нерсе ушул. Анан орозо. Иншалла, убагы келгенде. Анан туура тамактануу шарият буйруганда. Ошол нерсе. Намаз өз убагында окулса, мына ошол эң жакшы Viagra. Истинжа жанагылар так туура болуш керек. А бирок ошого карабай колдоно турган болсо, зыян, мындай шарият тийүү салбайт. Бирок көп болуп ден соолукка зыян болсо кыйын.